Шайлоо адилеттүү өтпөйт. Бул бийликтен адилеттүү деген бул чоң миссия. Бул адилеттүү эмес, адилеттен кичинерээктен кичинерээк таза деген сөз бар. Жада калса таза өтпөйт. Себеби таза өтпөшүнө мисалдар бар, ишеничтүү. Мен тазалыгынан баштайын. Президенттин бир тууган иниси Биримдик деген менен, партия менен баратат. Ушу кыргыздын пейилин карап туруп, кыргызды ушунча сазга тыккан кошоматчылардын көптүгүн карап туруп, таза өтөт экенине ишенелиби? Шайлоо башталбай жатып, мыйзам бузуу менен башталды. Бир партия кечигип калып, болбой эле күчкө салып киргизип коюшту. Ушунун өзү 20-жылдагы, эртең күздөгү боло турган шайлоонун абсолюттук легитимсиздигинин далили. Парламент легитимсиз болуп калды. Бүтө элек шайлоо, бирок легитимсиз болуп калды мыйзамдуу жагынан. А эгерде бандиттер үйүнөн уурдап чыгып, ур токмокко алып, сен бизге иштейсиң деп аткан фактылардан миңдеп саналат. 500 сом берем, 2000 сом берем, форма дваңы тиги жака жылдырып берчи же бул жака жылдырып берчи дегендер миңдеп саналат. 10 000 сомго чейин акча таркатабыз деп убада кылып жүргөн фактыларды мен эмес, президент өзү Совбезде айтты. Азыр Бакыт алдап атат деп койбогула, мына менин сөзүмө президент күбө, далил болуп өтүп бере алат. Өзү айтты. Ушул мыйзамдуу шайлообу? Ушул таза шайлообу? Анан ушул кичинекей шайлоонун тазалык дегенин камсыздай албаган бийлик тазалыктан миң эсе бийик турган адам затынын, адам жашоосунун Аллахтан берген маңызын түзгөн адилеттүүлүк дегенди жарата алабы? Адилеттүүлүк өлгөн жерде акыйкат өңгүрөп ыйлап турат дейт. Адилеттүүлүк өлдү деген сөз бул бар жок бүттү деген сөз. Адилеттүүлүк деген бул теңдик деген, бул тең эркиндик деген, бул эркин атаандаштык дегенди түшүндүрөт. А бийлигиң адилет боло албай атса, өзүнүн оппонент партияларынын тизмечине чейин киришип атса, кээ бир партияларды шайлоодон өткөрбөй коеюн деп кечиктирип путун тушап атса, ушул эркин атаандаштыкпы? Ушул тең салмактуулукпу? Эми адилеттүүлүк жөнүндө айтайын. Адилеттүүлүктү тигил же бул адамга байлап берип койгон жери жок чындап эле, бирок турмушта ошол адамдар мисал болуп калып атат. Адилетсиздик өлкөдө ондоп, жүздөп саналат, бирок биз анын бар экенин тигил же бул атактуу адамдардын мисалында билебиз. Ошондуктан мен дагы азыр адамдардын мисалында сүйлөйүн деп атам. Президенттик шайлоонун алдында Текебаев, Садыр Жапаров, Чотонов, Мелик Мырзахматов деген кыргыздын чыгаан балдарына чабуул башталды Атамбаев тарабынан. Анткени Атамбаевдин президенттикке көрсөтүп аткан талапкери Сооронбай Жээнбековдун ошол маалдагы рейтинги 3% болчу. Ал саясатчыларды өлкөдөн кууп чыгып же түрмөгө камап, путу колун тушап алып туруп, Жээнбековду гонкага алып чыкпаса, жеңип коюу дээрлик мүмкүн эмес же болбосо шайлоодон кийин чоң чыр чыкмак. Атамбаев Жээнбековду президент кылыш үчүн ушундай лөк саясатчыларды. Оюндан четтетти адилетсиз. А Жээнбековго шерик кылып Бабановду эле калтырып койду. Себеби аны каалаган учурда, каалаган жерден кармап алыш оңой болчу. Эгер мени жөн эле Бабановду жаман көрүп, жамандап атат десеңер, анын Кыргызстандан качып кетип калганы буга далил. Куйругун түйүп эле кетип калбадыбы президенттик шайлоодон кийин, ошончо элди каратып коюп эле. Мына ошол адамдар, Текебаевдер, Чотоновдор, Садыр Жапаровдор, Мелис Мырзахматовдор тилекке каршы Сооронбай Жээнбековдун президенттик тактысы үчүн садага чабылган балдар. Урматтуу кыргыз элим, калыс болгула. Адилеттүүлүк калыстыктан турат. Хандын адилеттүүлүгүн элдин калыстыгы камсыздайт. Элиң калыс боло албаса, эч качан ханың адилеттүү боло албайт. Мына ошол балдар садага чабылып, Жээнбеков шайлоодон утуп келди, бүттү. Бирок бүгүнкүгө чейин буттары тушалып, Текебаев менен Чотонов соттон сотко каттап, Садыр байкуш түрмөдө отуруп, Мелис чет мамлекетте качып жүрөт. Эркек болсок, жигит болсок, ушул балдар мен үчүн садага чабылып кеткен. Мен өзүм президент болдум, эми баардыгын путу колун чечейин да кое берейин дагы, адилеттүүлүк үчүн эркекче, жигитче күрөшөйүн деп, баардыгын гонкага кое бериш керек да. Садырды түрмөгө тыгып, партиясын бирөөгө алып берип, Текебаевдин путун тушап, партиясын бирөөгө алып берип, Мелисти кууп чыгып, партиясын бирөөгө алып берип, ушунун эмнеси адилеттүү шайлоо? Менин шайлоого бара албай атканымдын себеби да ушул. Бийликтин адилетсиздигин, бийликтин мыйзамсыздыгын мен легитимдештирип койгум келбейт. Эртең тарыхта бул тарых болуп жазылганда, мен да ошол жакта жазыла албайм. Мен тескерисинче саясий маданияттуулукту көрсөтүп, солидарность кылып, мен Текебаев менен, Садыр Жапаров менен, Чотонов менен, Мелис Мырзахматовдор менен көчөдө калдым эл менен. Бизге хандын жакшысы керек эмес, бизге адилеттүүлүгү керек. Адам башын сайса, сая турган бир нерсе бар, ал адилеттүүлүк. И мен ошого сайгам башымды. Кааласа камап койсун, кааласа бышырып жесин. Мен элдин колдоосун ала албай, Жусуп Абдрахмановдун кор болгонун окудум, Исхак Разаковдун кор болгонун окудум, Насирдин Исановдун кор болгонун окудум, Бекмамат Осмоновдун кор болгонун окудум, Султан Ибраимовдун кор болгонун окудум. Насирдин Исановдун жөн жерден өлүп кеткенин окудум. И мен дагы ошолордун бири болуп калат экенимди билем, бирок мен ошолордой болгум келет өлүп калсам да. Мына кечээ коронавирус болду, 20 күндөн ашык оорудум. Кудайдын башка планы бар экен, калып калдым. И мен аны азыр ушул саясатта болуп аткан план деп билдим. Эгер ошол коронавирустан биздин сыймыгыбыз Чубак ажы кетти, эмне деген гана адамдар кетип калды. Ушул Чубак ажыны Аллах ушул алдыдагы шайлоодо катышып калбасын деп бизге даже ыраа көргөн жок. Биз ошончолук дагы мындай бир татыган жокпуз. Татыксыз экенбиз. Ушул Чубак ажыдай балага биз татыксыз экенбиз. Кудай алып койду. Ал саясатка аралашып, шайлоого барайын деп аткан экен. Биз билбедик. Кийин жаңкы шопуру бир интервью берип атып айтты, барган аткан деп. Көрдүңөрбү, бизге Кудай эмнелерди гана ыраа көрбөй атат. Ошондо төшөктө жатып Чубак ажынын өлгөнүн келдим. Акыбалы меникиндей экен, сүйлөй албай калыптыр. Баарыныкын көрүп аттым, сүйлөшүп аттым ооруп аткандар менен. Мен менен сүйлөшүп аткан кээ бирлери өлүп кетти. Адам өлсө, төшөктө жатып да өлүп калат азырет. Курманжан энебиз айтты. Ошо Курманжан датка киносун көрүп да кыргыз сабак албады да. Мисалы үчүн, Мага бүгүнкү чейин кулагыма угулат: «Кыргыз төшөктө жатып өлбөйт, кыргыз кылычтын мизинде кетет», — деп. Кыргыз төшөктө жатып өлбөйт, кыргыз кылыч.